Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар! Жагымдуу мүнөттөр, жагымдуу окуялар, жакшы күндөр көп болсун деген аруу тилектер менен сабагыбызды баштайбыз. Силер менен мен, Тайыр кызы Нургүл, Курманжан Датка лицейинин кыргыз тили жана адабияты мугалими. Арыстандын күчүгүн асыраган мышык. Жомок оозеки чыгармачылыкта кеңири тараган, көбүнчө ойдон чыгарылган, окуяларды апыртмалуу, фантазиялуу чагылдырылган, сюжети кызыктуу баяндоо түрүндөгү чыгарма. Арыстандын күчүгүн асыраган мышык жомогун силерге айтып берейин. Бир күнү мышык жаңы туулган эки баласын жоготуп алат. Ары чуркайт, бери чуркайт, таптакыр таппайт. Акыры айласы кетип, айылдан тышкары жака эле барып жашоону чечет да, тоону көздөй бет алат. Бир күнү тынбай жол жүргөн мышыктын курсагы ачып, алы кетип, анан бир жерге отура кетет. Аңгыча алыстан кичинекей мыймыйланын үнүнө окшогон үн чыгат, ыйлап жаткандай. Дароо тура калып, ал жакты көздөй жөнөйт. Жакын барганда бир чоң арыстандын өлүп жатканына күбө болот. Жанында баласы ыйлап турган эле. «Ыйлаба, сен акылдуу бол», — деп арыстандын баласын башынан улам жалап соороткон мышык аны аяп кетет. Күндөр өтө берди, арыстандын баласы чоңое берди. Энесинин мышыктын таап келген олжосуна курсагы тойбой, өзү жортуулга чыга баштайт. Ошондой күндөрдүн биринде арыстандын колуна эч нерсе илинбей, жортуулдан капалуу кайтат. Курсагынын ачканынан көзүнө эттен башка эч нерсе көрүнбөйт. Баккан энесин, мышыкты жемекчи болот. Муну сезген мышык андан мындан бир тыйып, дароо качып барып, бактын үстүнө чыгып кетет. Ошондо арыстан мышыкка: «Ой, ак сүтүн эмизип асырап баккан энем, тууган энемден да ысыксың. Бир акылыңды үйрөтүп, эмне үчүн тал башына алып чыкканыңды үйрөткөн жоксуң?» — дейт. Анда мышык: «Балам, сени кичинекейиңден боорума басып өстүрдүм, билген акылымдын баарын үйрөттүм. Бирок баары бир жырткыч болгонуңдан улам сенин кулкунуңдан корктум, бир өнөрүмдү үйрөткөн жок элем, аны макул болуптур», — дептир. Кулкуну жаман кууратат деген макал ошондон калган экен. Биринчи кадам — бул билүү кадамы. Бүгүнкү жомокту уккандан кийин мышык арыстандын күчүгүн кандай шартта асырап калды эле? Мышык кайрымсыз арыстанга эмне деп жооп берди? Мышык өзү ырайымсыз күчүктөн кантип кутулат? Жомоктон дал эле ушул жерлерин таап, кайрадан окуп чыккыла. Келгиле, балдар, экинчи кадам — түшүнүү кадамы. Жомоктон силер эмнелерди түшүндүңөр? Туура жана ката деген оюнду ойноп көрөлү. Эгер айтылган ой ката болсо, момундай белги чыгат, эгер туура болгон болсо, анда мындай белги чыгат. Мышык энелик милдетин аткара албады — ката. Мышык арыстандын күчүгүнө биринчи кол салды — ката. Жат жарытпайт деген макал жомоктун идеясына дал келет — туура. Биз жашап жаткан турмушубузда да, коомдо да арыстандын күчүгүн асыраган мышыкка окшогон адамдар, арыстандын күчүгүнө окшоп жакшылыкка жамандык менен жооп кайтарган адамдар да бар да. Кыргызда бекеринен «Бир күн даамсызган жериңе 1000 күн саламайт» деп айтышпаса керек. Үчүнчү кадам — талдоо кадамы. Кулкуну жаманга жакшылык кылба. Жакшылыкка жамандык — пас кишинин иши. Ач бөрө алдында кой күнөөкөр. Кулкуну жаман кууратат. Бул сыяктуу макалдарды жомоктун сюжетине дал келтирип, үйдөгүлөр менен чогуу талдап көргүлө. Төртүнчү кадам — жыйынтыктоо кадамы. Демек, бул жомоктон жыйынтык чыгара турган болсок, арыстандын күчүгү өзүнүн ташбоордугун, өзүмчүлдүгүн, ачуусун башкара билбегендигин, маданиятсыздыгын көргөздү. Бешинчи кадам — бышыктоо кадамы. Смартфонуңарды Кармап, экранга жакын келгиле дагы, жогорудагы QR кодду тартып, бул ссылка аркылуу кирип, «Чогуу миллионер» оюнун ойноп, бүгүнкү сабактын миллионер окуучусу болгула. Силер үчүн кайсы сөздөр жүрөгүңөргө таасир этти? Жомоктогу кайсыл окуялардан таалим тарбия алдыңар? Мына ушул сыяктуу бир канча суроолорго жооп жазып калтырсаңар болот. Анткени силердин ар бир жообуңар менин кийинки сабагымды өтүүдө чоң өбөлгө болот. Демек, достор, сабагыбызды жыйынтыктап жатып, үйгө тапшырма алууну дагы унутпагыла. Төмөндөгү ссылка аркылуу кирип, жомоктогу бир канча суроолорго жооп бергиле. Сабагыбызды жыйынтыктап жатып, кулагыбызга куюп, жүрөгүбүзгө туюп, жан дүйнөбүзгө кыттай уютуп алчу кээ бир сөздөрдү руханий азык катары кабыл алгыла демекчимин. Ар дайым улуулар кичүүсүн таптаган, кичүүлөр үмүттөрдү актаган, адеп менен ыйманды сактаган, билим менен дүйнөнү каптаган инсандардан болгула. Куралыңар билим, булагыңар ыйман болсун. Келерки сабакта жолугушканга чейин сак саламатта калгыла.